Бул өмүргө адам болуп жаралып, баштан өттү баёо сезим балалык. Баткак кечкен андагы кез азыр жок, бардыгыбыз туш тарапка тарадык. Ата көрсөк алкыш менен бадалып, алыс эле бизден кайгыга балык. Айылыбыз чаң курулуп турса да, адамдардан сезилчү эле тазалык. Кызыл тартып күнгө күйгөн жүзүбүз, кызык эле анда көргөн түшүбүз. Чурулдаган бир топ балдар чогулуп, чүкөң ойноп, короч эле күчүбүз. Кой кайтарып, уй айдамай ишибиз, коктулардан калган чыгар изибиз. Алып келсем омпо суюн энекем, ал олончу кубангандан ичибиз. Түшчүң элек айылдагы арыкка, сүзчүк элек каршы аккан багытка. Кезеңерде ойноп күлчү, кубанчу, кеп айтчу эле кемпир менен абышкан. Эмнегедир түшүнө алган эмесмин, эх, балдар деп көрүнүп калышса, байкуш жандар бир үшкүрүп алган го, балалыгы калган үчүн алыста. Ал убакта таштек эле мончобуз, апам жунтам дегенде эле коркобуз. Ары бери качып, колго карматпай, андан үйдө башталчу эле чоң согуш. Акыр күнү бабам 2-3 чапканда, азап эле түшкөн сындуу капканга. Корого эле койчу бизди жуунтуп, корочу эмес азыркыдай акчамда. Нан түгөнүп калган кезде үйүңдө, кошунада бар деп калчы түңүлбө. Бир нан берип турсун деди апам деп, мен жүрчү элем кошунамдын үйүндө. Жалгыз нандын бөлүп берген жартысын, жан дүйнөсү толгон экен шүгүргө кошун.